10 gün içinde UKMK'nın korrupsiyaya karşı kızmatı joyulat. Bul turalu Prezident Sadır Japarov bildirdi. Bugün 23 iyunda Prezident başında turgan mamlekettik organdardın ökülderi menen biznesmenderdin jolugushuusu öttü. Mamleket başçısı ulam ele biznesmenderge karata kılmış işi kozgolgonu turalu malumat tüşüp jatkanına naraz boldu. Prezident biznesti korgoo maksatında ekonomikalı kılmıştuuluk menen güreşü boyunca mamlekettik kızmat joyulganın eske saldı. Japarov jakınkı gündörü UKMK'nın korrupsiyaya karşı kızmatı da joyula turganın bul üçün tiyiş жарлык даярдала баштаганын билдирди. Мындан ары башкы прокуратура бизнестин таламын талашкан укугун коргой турган милдеттерди алат деди өлкө башчы. Коррупцияга каршы кызмат Алмазбек Атамбаев президент болуп турган кезде түзүлгөн. Жээнбеков октябрь окуяларында мекемени жоюп салса, Жапаров анын чечимин жокко чыгарган. Кыргыз Орус Өнүктүрүү фондунан насия бериле баштайт. Бул тууралуу Садыр Жапаров бүгүн 23 июнда Бишкекте ишкер чөйрөнүн өкүлдөрү менен жолугушканда билдирди. Кичи гэс салууга долбооруңар даяр болсо, Кыргыз Орус фондунан насия алып курулушуңарды баштасаңар болот. Фонд буга чейин насия берүүнү токтотуп койгон, бирок жакын арада бере баштайт деди Жапаров. Кыргыз Орус Өнүктүрүү фонду Кыргызстандын экономикасын колдоо максатында 2014 жылы түзүлгөн. Аны түптөөгө Орусия 1 миллиард доллар капитал бөлгөн. Расмий маалыматка ылайык фонддун эсебинен 700'дөн ашык долбоор каржыланган. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары генерал-майор Дүйшөнбек Чоткараев саламаттыгына байланыштуу үй камагына чыгарылды. Бишкек шаардык сотунда 15 майда ушундай чечим кабыл алынганын аталган мекемеден Азаттык радиосуна кабарлашты. Чоткараев Кылмыш кодексинин 320 беренеси жана 223 беренеси менен шек саналып 2020 жылдын ноябрында кармалган. Алтын аткезчилигине шек саналган Чоткараев УКМКнын тергөө абагына киргизилип, тергөө аяктаганга чейин камакта болоору айтылган. Бишкек шаардык соту жогорку кеңештин депутаттары Асылбек Жээнбеков менен Төрөбай Зулпукаровду баш коргоо чарасын өзгөртүүсүз калтырды. Бул тууралуу аталган соттон кабарлашты. Эскерте кетсек, Жээнбеков менен Зулпукаров кумтар иши боюнча Жазык кодексинин 319 беренесинин негизинде шектелип, 31 июлга чейин камакка алынган болчу. Депутаттардын жактоочулары баш коргоо чарасын өзгөртүүнү өтүнүп шаардык сотко кайрылган. Бүгүн сот имаратынын алдына эл өкүлдөрүнүн жүзгө чукул тарапташтары чыгып, аларды бошотууну талап кылышкан. Жээнбеков менен Зулпукаровду тергөө абагына алып кетишкенин, ал эми чогулгандар тарап кеткени кабарланды. Синофарм вакцинасынын 150 000 дозасы Кыргызстанга аптанын аягына чейин келип түшөрү пландалууда. Бул туурасында саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев кабарлады. Анын айтымына караганда, каттам Кытайдан Түркия аркылуу келет. Бейшеналиев бардыгы бир ташылбастан бөлүп-бөлүп жеткирилерин айтты. Эске салсак, март айында Кыргызстанга биринчи партия менен 150 000 доза Синофарм гуманитардык жардам катары келип түшкөн. Майдын ортосунда Кытай анын экинчи партиясын жана 150 000 акысыз берери белгилүү болгон. Бирок министр акчанын жоктугунан бекер берилген препаратты алып келе албай жаткандыктарын айткан эле. Ал эми майдын аягында бул маселенин чечилгени кабарланган. Кыргызстанда азыр коронавирустун бардык белгилүү штамдары жүрүшү ыктымал. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан агенттигине саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев билдирди. Министр журналисттин индиялык штам боюнча берген суроосуна жооп берип жатып, өлкөдө коронавирустун эң жугуштуу жана кооптуу делген Дельта аттуу түрү бар экенин айтты. Биз коронавирусту изилдөө үчүн үлгүлөрүн Новосибирск шаарына жөнөтөбүз. Алар ар кандай штамдарды таап жатат. Азыр Кыргызстан боюнча изилдөө жүргүзө албайбыз, деди ал. Апрель айында саламаттык сактоо министрлиги Кыргызстанда коронавирустун Британиялык, Индиялык, Түштүк Африкалык жана Россиялык штамдары жүргөнүн билдирген. Коронавирус пандемиясына байланыштуу ооруканага дарылануу же болбосо операция болуу үчүн ИФА анализ талап кылынат. Ал эми чет мамлекетке чыгуу үчүн ПЦР тест тапшыруу талабы коюлган. Мындан улам айрым жеке менчик лабораториялардын туура эмес жыйынтык чыгаргандары кездешүүдө. 18-ндеги протокол вы нам даете? На этом да. Они специально сидят. А где протокол 18-го числа? Чукул операцияга камынып жаткан каарманыбыз жекеменчик Медикана Плюс лабораториясына ИФА анализ тапшырган. Анын натыйжасында вирус бар экени аныкталган. Мындан улам дагы бир лабораторияга кайрылып көргөн. Анда вирус жок деген тыянак чыгарып беришкен. Лабораториялардын мындай экачы анализинен соң операциясы кечең деп, кайсы лабораторияга ишеним көрсөтөрүн билбей турган чагы. Медикана Плюста азыр мага антитела. В данный момент
sende bar eken, azır ораттысың деди. Анан кайра бүлүн көтөрүп алып больницага барсам операция кылбайбыз деди. Мен ишенбестен мен кайра Банецкиге тапшырып, ошол күнү эле Банецкиге тапшырсам, Банецкиде кайра отрицательный, сенде эч кандай вирус жок, азыр оорубайсың деди. Деди эле ошон үчүн мен азыр 2 анализ, 2 түрдү чыгарып атат, 2 частный лабораториялар. Кайсы бирине ишеништи билбей отурам, операция кылышым керек. Бүгүн эртең операция болушум керек. Деген менен аталган лаборатория анда вирус бар экенин, анализден тастыкталганын билдирди. Кайрылган бейтаптын нааразычылыгынан соң экинчи жолу анализ алып көрүшкөндө да вирус аныкталган. Алеми Банецкий лабораториясы 2 жолу тең вирус жок деген тыянак чыгарган. Биз өзүбүздө результатыбыз туура чыгып атат. Мы сделали анализ, протокол менен жазадык, реактивибиз, производство хема. Биздин лаборанттар обучены, все полностью. Мы сделали правильный анализ. ИФА методом биз М формасы, G формасы положительный болуп чыгып атат. Экинчи перезабор кылганда, я уже тоже сизге айтып атам, кайра эле положительный болуп чыгып атат 2 күндөн кийин. Тапшыргандан кийин. Чет мамлекетке чыга турган жарандардын көпчүлүгү жекеменчик лабораторияларга ПЦР анализ тапшыруу үчүн кайрылышат. Анда жекеменчик лабораторияларда ПЦР анализдин баасы 1800 сомдон. Ал суммага тапшырган анализдер канчалык деңгээлде туура чыгат деген суроо жаралат. Лабораторияларга күнүнө 30'dan ашуун жарандар кайрылышат. Алар бир ПЦР тестке бир топ каражат жумшап жатканын айтып, мамлекет тарабынан арзандатууга көңүл бурулса дешет. Арзандатыш керек да, бардыгында эле акчасы жок, турмуш тиричилигине жетпейт деген акчаларды алышат. Бардыгы эле мамлекет требует этип атышат ПЦР анализ деп. Ошол үчүн эмне кылып атабыз? Чыгалбай, именно ушул тоскоолдук кылып аткан адамдар болушу мүмкүн, ошолор кыйналып атат да. Эми биз 10 жылда бир чыгабыз, бизге анча деле билинбейт. Жылда чыгып келип, ар айда чыгып келе тургандарга кыйын болот да. Суроо 3 күн экен. Алеми жекеменчик лабораториялардын саны көбөйүп, алардын сапаттуулугуна маани берилбей калгандыгын айтышууда. Мындай эки башка жыйынтык берген лабораториялар ПЦР жана ИФА анализдерин алууну бизнеске айлантып алгандыгын белгилешет. Мындан сырткары 118 тез жардам кызматы жарандардын кайрылууларына убагында жооп бербей жаткандыгын, оору менен күрөшүүдө, ак халат жандарда чабалдык кылууда дешет. Азыр эми жеке лабораториялар аябай көбөйүп кеткен. Ар ким өз каалаганын анализин чыгарып бере берет экен. Бир жакта жакшы эле түзүксүн деп чыгарып берсе, бир жакта аябай оорулусун, тезинен бизге кел, биз сени сакайтайлы дейт экен. Бирок ал акчасы сакайтайын деген акчасы дагы аябай көп экен. Мен ойлойм, бул жөн гана бизнес. Акча кылып аткандарына, ошол эме кылып өздөрүнө бизнес жасап атат деп ишенем. Мамлекеттик лабораториялар чет өлкөгө чыгуу үчүн анализ тапшыргандарга кызмат көрсөтөт. Мындан сырткары COVID-19 илдетине текшерилүү үчүн санепид көзөмөлдөө борборунда ПЦР анализ алынат. Өлкөдө саламаттыкты сактоо министрлиги Банецкий, Аква, Гемотест жана Интермедикал лабораторияларына гана коронавирустун анализин алууга уруксат берген. Алмагүл Эркебайкызы, Бекмат Султанов, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.